Саламатсызбы, бул остеохондрозго байланыштуу упражнение бар. Остеохондроз эмне себепкер болот? Остеохондрозду могу седьмой шейный позвонок деформация болгондон кийин шейный остеохондроз болуш мүмкүн да көбүнчө кишилерде. Андан кийин кечке моюн ооруп калышы мүмкүн. Моюн оорудан андан кийин остеохондроздон кандай упражнение жасаш керек? Биринчи упражнение. Плечевой став, то есть плечевой став астыга круговой движение кылабыз. 1, 2, 3, 4, 5. В общем, ушул упражнениени 10 жолу астабыз. 1, 2, 3, 4, 5. Артка да 10 жолу кылабыз. Эми поднятие рук вверх. Такие ушундай упражнение бас. 20 жолу бас бул упражнениени. Ошол упражнение сиздин моюңузду оорутпаганга себепкер болот. Дагы кошумча могу палка менен остеохондрозго байланыштуу упражнение кылсаңыз болот. Остеохондроздагы могу көкүрөгүңүз, мага мышцаңыз тырышып калганда, плечевой ставды астырып атканда да ооруп калышы мүмкүн моюнуңуз. Алдыңыз келген палка максимально мындай широкий кармайсыз. Кармаганда төш чөз акырын чыгарасыз, артка мындайбыз. Көргөндөй. Бияка чыгарасыз. Бияка. Ошондо төш чойлгандан моюн оорубай калат. Төштү ушинтип чоюшубуз керек. Руки назад. Кружничное движение кыласыңар. Могу упражнение дагы сиздин моюңузду оорубаган үчүн себепкер болушу мүмкүн. Анткени неге? Если бизде плечевой став иштесе, моюн деген трапециевидный мышца деп коет, ошол иштесе кан жакшы жүгүрөт. Ошонлары моюнда кан жакшы жүгүрөт, андан кийин ага полезный жанакындай веществолор пайда болот. Ошондон ары омуртка оорубай калышы мүмкүн. 20 жолу бас. Кол көтөрөсүз, мынтип кармайсыз. Мында 20 жолу бас. Бириктиресиз чыканакты, чыканакты артка чыгарасыз, далыңызды бириктиресиз. Чыканак астыга далыңызды бириктиресиз. Ошол упражнение кылсаңыз, моюнуңуз оорубайт.